Гуантанамо туткуну, 5-серия. Мен Гуантанамо түрмөсүндө отуруп чыккан номер 552 эмесмин. Мен азыр Файз Мухаммад аль Кандаримин. Мен силерге Гуантанамода 14 жыл бою эмнелерди көргөнүмдү айтып берем. يوم من الأيام وأنا راجع من Күндөрдүн бир күнүндө кезектеги сурактан чыгып келаткам. Мени сурак кылышып, 5 күн уйку көргөзүшкөн жок. Шаалдырап, чарчап, палаткама келдим. وأنا منهك تماما ويعني مغطى. Башымда мүшөк, колум артка байланган, буттарым тушалган. والجنود Солдаттар бутуң чынжырга өкөлүп оорусун деп атайлап түрткүлөп бастырышат. Бул да кыйноонун бир түрү. تعذيب حتى يدخلونك. Палаткама алып киришти дагы, жерге көмкөрөмөн түшкүдөй кылып жерге түртүп ийишти. Оройлонуп, бутту, колду бошотуп чыгып кетишти. Башыман мүшөктү алып, колду чечип, буттарыман чынжырды алышары менен мени «Тур өйдө» дешти. هذا قالوا لي قرب. قمت نفضت التراب من على جسدي. Мен өйдө болуп, денемен кумдарды кагындым. لله انتهت ال5 أيام. 5 күнкү сурагым да бүттү деп кубанып тургам. Анан ошол маалда мага Кызыл Крест уюмунан кызматкерлер келип, «Сага кат келди» дешти. Кат? فأعطاني. Ал мага катты берди. Каттын көп бөлүгү кара түс менен өчүрүлүп коюлуптур. Көп жазуудан кичине бир сүйлөмү гана калыптыр. Уулум, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир насаатын эсиңе салам. Ал: «О балам, сага бир нече сөз үйрөтөйүн. Аллахты эсиңе сакта, Аллах да сени сактайт. Аллахты эсиңе бекем сактап жүр, ошондо ал дайыма жаныңда болот. Кандайдыр бир нерсени кааласаң, Аллахтан сурагын. Жардам сурагың келсе, Аллахтан сура». الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت Билгин, бүтүндөй үммөт сага пайда келтиргиси келсе дагы, Аллах буйруганчалык гана пайда келтире алат. Эгер бүткүл үммөт чогулуп зыян келтиргиси келишсе да, Аллах буйруганчалык гана зыян келтире алышат. Анткени калем жазчуну жазып бүткөн, сыя кургаган, сенин атакең деген жазуу экен. Чынында мен үчүн сокку болду, бирок жагымдуу сокку эле. Көп мезгил бою тыныгуудан кийин келди бул кат. بعد انقطاع طويل. Жазуулардын көбү кара боек менен өчүрүлгөнүнө деле маани бербедим. Жакын адам менен болгон эмоционалдык жакындыктын оту жанды. Ал сөздөргө жаным жыргады. Ал окуганым мен көп ирет окуган хадис болсо деле, ал атамдын колу менен жазылып мага жиберилгени хадистин даамын таптакыр башкача даамдуу кылды. مذاق مختلف تماما. شوي شوي بدأت توصل. Файздин атасынын аракети аркылуу Кызыл Крест уюмунун көмөгү менен Файзге каттар көбүрөөк жибериле баштады. خالد العودة. والله التواصل. Кызыл Крест уюму аркылуу түрмө менен байланыш түзүлдү. Албетте, мында Файздин атасы жетектеген комитеттин үлүшү чоң болду. Ал комитетте мен жана башка адамдар бар эле. Экинчиден, шейх Халид Махамис жана Хасан Заман жетекчилик кылган Тышкы иштер министрлиги түзгөн комитет да жакшы аракеттенди. Кийинчерээк Халид Махамис пенсияга чыгып, анын ордуна Наср аз Сабих келди. Анан Махамистин тушунда атайын комиссия түзүлүп, алар Гуантанамага дагы барышты, Америка өкмөтү менен да сүйлөшүүлөрдү жүргүздү. هو يزور غوانتنامو ويتفاوض مع الحكومة الأمريكية. وهذه اللجنة كانت Бул комитетти Тышкы иштер министрлиги жетектеп, Мамлекеттик коопсуздук кызматы сунуштаган Ички иштер министрлиги дагы ага мүчө болду. بجهاز أمن الدولة وأيضا وزارة العدل وأيضا Андан тышкары Адилет министрлиги жана башка мамлекеттик уюмдар ишке тартылды. Америкалык тарап менен болгон айрым жолугушуулар Кувейтте өтсө, кээси Вашингтондо, Мамлекеттик департаменттин имаратында жайгашкан Тышкы иштер министрлигинде өттү. الخارجية، في مبنى الخارجية الأمريكية. كانت كثير رسائل لكن الرسائل طبعا Каттар албетте келип турган, бирок алар кичине бир карточкага жазылып, ашып барса 10-12 гана сапка араң батчу. ويمكن فيها 10 إلى 12 سطر. Анын да алтоосу капкара боелгон. Эми ал жерде тек гана адамдык сезимдер жазылган болсо да, Файз түрмөдө олтуруп, тек жакындарына сезимдерин жазчу экен. وفايز إنسان جدا عاطفي. ثم بعد ذلك أخذت إلى كابول. Андан соң мени Кабулга, кийин Баграмга, акырында Кандагарга алып барышты. Кандагарда атаман алгачкы ирет кат алдым. رسالة من والدي. بين فترة اعتقالي وأول رسالة 3 أشهر ونصف تقريبا. Мен камалган күндөн ошол кат келген күнгө чейин 3 айдай убакыт өттү. وبقيت فيها من شهر 2 إلى هذا التاريخ الذي لن Анан көп жылдар бою кат келбей калды. Анан февраль айынан тартып ошол эсимен эч кетпей кала берчү күнгө чейин түрмөдө болдум. 2003-жылдын 1-майы. Ошол күнү мен Гуантанамодогу абакка түштүм. أذكر غوانتنامو. أول ما تم القبض علينا الأمريكان وقعوا Бизди камары менен америкалыктарда проблема пайда болду. Алар бизди Америкага алып келе албай коюшту. Эгер алып келсе, бизге карата америкалык мыйзамдар иштемек. Ошондо алар үчүн даана көйгөйлөр башталмак. Анткени бизди түрмөдө кыйнаган, зордогон кылмыштары коомго билинип, чоң маселе жаралмак. وعندما يعني 2001-жылдын 11-сентябрынан кийин АКШ Гуантанамо түрмөсүн түзүп, анан Ооганстанды бастырып кирген соң, Американын эл аралык мыйзамдардан качуу ниети ачык байкалып калды. أفغانستان كان واضح أن هناك نية تتجه إليها الولايات المتحدة في محاولة تجنب Айрыкча согуш тууралуу эл аралык мыйзамдар аларга маселе жаратмак. Анан дагы согушта туткундалган аскер туткундары жөнүндөгү Женева конвенциясын сактоолору керек эле. Мындайча айтканда, туткундардын да өзүнүн укуктары сакталууга тийиш эле. قضايا الأسرى وفي حالة القتال، قانون الحرب هذا في حالة القتال إذا أنت قبضت على ناس. Америкалыктар аны тебелеп тепсеп эле өз билгендерин кылалы дешкен. А бирок ошондой өзү билип өтүгүн төргө илген түрмөлөрдү Америкада кура алышпады. بالنسبة لوجهة النظر الأمريكية فلا يستطيعون أن Жана туткундарды Ооганстанда көпкө кармап турууга дагы чамалары аз болчу. إلى مدى طويل في الأراضي الأفغانية. وجدوا جزيرة. Анан Куба өкмөтү Американын тилин алып турган учурдан пайдаланып, тээ Кубадан бир аралды ижарага алышты. Бир жылга күлкү келер 4000 доллардай акча төлөштү. А болбосо ал арал Американын аскер деңиз базасы болчу. كانت هذه الجزيرة وقتها قاعدة أمريكية عسكرية. الإيجار مستمر بغض النظر عن إذا Куба менен Американын ортосунда саясий дал келишпестик болгонуна карабай, тиги аралын ижарага алып колдонушту. Ижарага алынган түрмө Америка бийлигине баш ийбестен, мыйзам астында жоопкерчиликтен качуу удулуна өтө бап келген. من خلالها المساءلة القانونية. هكذا هذه هي الفكرة ليش تأسست غوانتنامو. هذا Гуантанамо түрмөсүнүн түзүүдөгү кыйды план дагы ушундай болчу. А чынында мындай аракет эл аралык мыйзамдарга, адам укуктарына, адамзаттык бүт стандарттарга каршы келет. Аны түшүнгөн укук коргоочу уюмдардын баары түп көтөрүлүштү. أول ما وصلنا غوانتنامو كانت لا زالت Гуантанамага бизди алып келишкенге чейин самолетто да, алып келгенден кийин дагы бизге галлюциногендик таблеткаларды берүүнү уланта беришти. كانت لا زالت مؤثرة فينا، وكنا حليقين Чачыбызды, мурут сакалыбызды кырдырып алып салышты. Гуантанамага келгенге чейин эле сакалыбызды кырып салышкан болчу. قبل أن نصل إلى غوانتنامو. هذه الصورة تبين أول Ал фотодо Гуантанамага келип түшкөндөгү көз ирмем тартылган. Биз майышып, чарчап, шалдырап араң турдук. Катар тизип, башыбызга мөшөк кийгизишкен. Ага чейин баарыбызга наушник кийгизип, анын үстүнөн башты бекем кысып турган темир жасат тагышкан. شريط ضاغط جدا على الرأس لدرجة أن في الصورة واضح تأثير هذه السماعة على الرأس. Фотодо ошол кысылгандан калган издер да турат. Ал наушниктер башымы, кулактарымы аябай катуу кыскандыктан, кулагым жараат болуп, 2 ай кыйналдым. Наушниктин үстүңкү жагында кичинекей бир темир илмек бар эле. السماعات من الرأس مثل دبوس صغير. طوال فترة الرحلة من قندهار إلى غوانتنامو اللي استمر Кандагардан Гуантанамага чейин созулган бир суткадан ашуун мезгил бою төбөмдөгү ошол темир илмек өйкөп аябай кыйнады. Гуантанамага келип түшүп, 6 ай өтсө дагы ошол төбөмдөгү оору азабымды берди. Темир илмек төбөмдү өйкөп, жанымды көзгө көргөздү. هذا الدبوس خلال فترة الرحلة. لماذا هذا التعذيب في الرحلة؟ كل هذا التعذيب في الرحلة Учакта ошентип кыйноонун эмне кереги бар эле? Көрсө анысы Гуантанамодого келерибиз менен болчу суракка чейинки жүрөктүн ишин алуу ыкмасы экен. Ошентип туткундарды моралдык жактан кыйнап, басынтып, чүнчүтсөк эле, суракта баарын моюнга алып, батыраак жооп беришет дешкен сыяктуу. Ичинде кандайдыр жашыруун сырлары, маалыматтары бар кишиге ошол ыкмаларды колдонсок эле, бүт баарын айтып берип салат деген ойлор бар өңдүү. راح يفرغ كل ما في جعبته في هذه اللحظة. فكرة إنشاء غوانتنامو قام بها اثنان. Гуантанамо түрмөсүн түзүүнү эки психолог ойлоп таптыр. Эсимден чыкпаса эле, ал ойлоп тапкычтарга 80 миллион доллар сыйлык да ыйгарышкан. Эки америкалык психолог болчу. Бизге, туткундарга, даарат кагаздарын дагы тыкыр эсептеп беришер эле. Биздин ар бир демибизди, сийген чычканыбыздан өйдө тыңшап, тымызын жаздырышчу. Мындайча айтканда, түрмө чынында эле адамдардан кандайдыр жашыруун маалыматты кайсы бир ыкмалар менен болсо дагы таап, анан ошол маалыматтарды жана аны берген басынган туткундарды АКШнын кызыкчылыгы үчүн пайдалануу ниети болгон. كانت فعلا كأنه مكان لفحص هؤلاء ولاستكشاف هذا الصندوق الغامض. Түрмөдөгү туткундарды кайсы бир жактардагы өз кишилери тууралуу жашыруун маалыматтарды айтып берип турчу бир булак катары колдонууну көздөшкөн. Түрмөдөн бошоткондон кийин дагы туткундар Американын пайдасы үчүн шпиондук кылышы керек эле. Мындайча айтканда, туткундарды капканга түшүрүп, кылтакка илиши керек болгон. الولايات المتحدة الأمريكية في غوانتنامو. Америка Гуантанамону туткундарды камап алып, кыйнап зордой турган эле бир жай катары колдонушкан. Ал кыйноолор эски, күч колдонгон ыкмалар. Анан дагы алар автоматтык түрдөгү кыйноонун түрүн колдонушту. Сырттан эч таасир болбойт, бирок ичиңен сына бересиң. Атайлап көөнүң айлана турган бир жийиркеничтүү тамактарды алып келишчү. Аны жесең, ооруйсуң. Демек, ооруп азап чегесиң, ичиңден кыйналасың. بالأمراض، وهذه الأمراض ستتألم منها، فأنت تعاني داخليا. يذهبون بك إلى المستشفى عندهم، وهناك أحدث الأجهزة. Өтө бир заманбап технологиясы бар госпиталда текшеришет ден соолугуңду, бирок сагайтышпайт, атайлап уктатышпайт, атайлап суукта үшүтүп, кайра ысыкка тердетип, туткундарды азап чексин дешет. Анан үй бүлөңдү сагынган сагынычыңды да колдонуп, сезимдериңди, эмоцияларыңды тепселеп, кордоп, жакындарыңа болгон кусаны каалагандай кордошот. Кааласа уруп тээп, сабап, кыйноого алышат. Түз болбосо да, кыйыр түрдө ичиңен көмүскө азап чегип, кыйнала бере турган, азап чеге бере турган толгон токой ыкмаларды колдонушту. الأمور بصورة غير مباشرة. ما قدرت اقعد. Мен кол кушуруп жөн олтура албадым. Тууганың түрмөдө олтурса, а сен жеп ичип беймарал уктай берсең, кантип болсун? Мен мынте алмак эмесмин. Мен унчукпай тура албай, айтчуну айтып чыгып аттым. Адам укуктары боюнча уюм менен байланышы бар бир киши менин чындыгымды угуп, «Кел, мен уюмубуздун башчысына ушуларды айтайын», — деп, болгон эткен нерсени болгондо айтып берген экен. Анысы мынтиптир, сөзмө сөз айтайын: «Мен ак түстүү америкалыкмын, бирок буга карабай мен кээ бир кызыл сызыктардын чегинен өтпөшүм керек, андан өтө албаймын. Досуңа айткын, Америкадагы окуусун бүтүп алсын дагы, кайра Кувейтке шүгүр деп кайтсын», — дептир. فقول حق صاحبك كمل دراستك وارجع الكويت سالم غانم. فهني انا هني شعرت Мына ошондо мен Америка тээ 98-жылдагы мен алгач келген Америка болбой калган турбайбы дедим ичимен. Ошо илгери адам укуктары деп, зордук зомбулукка каршыбыз деп, Америка акыйкаттын символу болоор эле. رمز العداله. من السخرية أن يضع Ошол түрмөбүздө бир бурчта плакатта «Катаал режимдеги номер 1 Дельта лагери, эркиндикти коргоо сыймыгы» деп жазылып илинип турчу. Алар өздөрү адам укуктарын тепсеп, анысын кубултуп, намысты, абийирди, эркиндикти коргоп атабыз деп лозунг кылып алышкан. إنساني فيه معاني الشرف والرجولة والشهامة. وكان الصراع Чыныгы күрөш, Гуантанамодогу чыныгы күрөш мындай болчу: ким кимди багындырат, ким кимди жошутуп сындырат деген. من سيروض من؟ قد أتاك قد Уландысы бар. بالعيون الدامعات في الليالي الساجيات قد أتاك قد أتاك. Биздин мына ушул мээнеттердин баарында сиздердин мээнет дагы бар. Анткени бул видео котормолор сиздер ак мээнет менен адал иштеп таап, анан бизге которуп аткан акчалардын жардамы менен чыгып атат. Бул видеолордогу жакшылыкка, исламга чакыруулар канчалык элге жайылган сайын, ошол видеолорго элдер рахмат деп айткан сайын, демөөрчү болуп биздин каналга акча которгон сиздерде дагы, бул видеолорду кыргызчалап мээнет кылган бизде дагы элге пайдалуу, жаратканга жаккан бир жакшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылуу үмүт пайда болууда. Оорчулук келбесе, видеолорду бөлүшүңүздөр, каналга катталыңыздар. Мындан тышкары, Телеграм каналыбыз дагы бар, ага дагы катталып, диний видеолорду көрсөңүздөр болот. Каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун кааласаңар, мээнетибизди мындан ары да колдоону каалоочулар болсо, экрандагы номерларга акча которсоңуздар болот. Жараткан Аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын. Баарыңыздарды терең урматтоо менен, Эрнис Кыяз.